Ярочка сатылат. Примерно 10 айлык козу. Гиганттын внучкасы. Энези тараптан линия молодой. Эки тараптан тең линия бар. Кулак чоң жалбырап кулак, горбоносая, светлая. Төш генен чыгып турат. Бели тегиз. Косяктары куйрук ачык мындай. Куйрук зеркальный ачык куйрук. Кулак боюн замер кылабыз. Кулактар чоң-чоң бүтүн кулак, чын айтсаң. 10 айлык козу мына. Молочные зубы. Болду. Бул боз жакшы кочкордон качып калган, 1 ай болду качканына. Майдын этегинде туйт буйруза. Өтө күчтүү кочкордон качкан. Кулак боюнча нейса замер кылабыз. Кулак 22,5. Таза 22 да. От кольца да койлуч. От кольца 22 да кой. Жалбырак кулак. Мында узун. Ширина 10 см. Рост 88,5. Молочный зубы бул. 88,5 89 да, үстү ровный да. Молочный зубы. Бул смело 90-дон ашат буйруза. Кулактын отурушу да жакшы да. Вообще бомба да. Бачкаобразная ярочка. Весовой болот да. Эки тараптан тең линия күчтүү. Гиганттын нучкасы атасы тараптан. Энези тараптан линия молодой.